2023 yılının ayağına çeyin ülke boyunca jalpı 100 mektepten kuruluşu bütkörülüp işke berilüü aldında turat. Dal ошол 100 мектептин бирөөсү мына ушул Кочкор районунун Каратоо айылына таандык. Мына ушул биз турган Шарпек Абдылдаев атындагы орто мектептин курулушу мындан 3 жыл мурун башталып, учурда иш ыргагынын 80-90% бүткөрүлгөн. Дал ушул иштин ыргагы өз нугунда жүрүшсө, билим уясынын эшиги балдар үчүн декабр айында ачылмакчы. 6-5 Бешиналиев кесиби боюнча куруучу. Учурда Шарпек Абдылдаев атындагы билим уясында ички курулуш иштерин бүткөрүү менен алек. Мектеп декабр айында ишке бериле тургандыктан тынымы жок иштөөгө туура келүүдө дейт. Кафель кое атабыз, ошол иште ошо эртерээк бүтүрөлү деп аз калды. Кудайым буйурса 3-4 күндө бүтүрөбүз. Азыр үстүндө 3 бала, астында 4 бала иштеп атышат. Ошол калган жумуштарды электриктер эмелер өздөрүнүн жумуштары менен кылып атышат. En ortasındosu bitti ama aşağı aytkanda mojer em kraskası kaldı. O bütü ikinci taştın kraskası kaldı. Boldu andayın eşikleri kaldı. Oşoların salsalı bütöp bütöp. Учурдун талабына дал келген мектепте 14 окуу бөлмөсү, ашкана, спорттук зал, китепкана бар. Жалпысынан 275 балага ылайыкташкан имаратты куруу үчүн республикалык бюджеттен 65 миллион сом жумшалган. Тиешелүү акча каражаты толугу менен өз учурунда бөлүнүп, керектүү материалдар жетиштүү деңгээлде алынып келинген. Күн суугуна тартып калган мезгилде бүтө жаздап калган мектептин сапатына жалпы билим берүү тармагынын өкүлдөрү тыкыр көзөмөл жүргүзүшүүдө. Тынык курулуш фирмасынын директору Сарбаш Байкенин айтуусу боюнча 2023 жылдын 1 сентябрына чейин бүтүрүп берем деп убада берип аткан, бирок тилекке каршы бул срокко да жетишпей калды. Эми 20 декабрь деп срокту жылдырып атышат. Эми айтайын дегеним, эми баягы президенттин атайын тапшырмасы да бул 2023 жылдын аягына чейин бүтүш керек деп. Ошол 2023 жылдын аягына чейин бүтүрүп беришет деген үмүттөбүз. Анан жөн эле бүтүрүп койбостон аябай сапаттуу бүтүрүп беришет деген үмүттөбүз. Аталган райондо республикалык бюджеттин эсебинен дагы бир заманбап билим уясы курулууда. 129 миллион сом каралган Карасуу айылындагы Шапак Рысмендеев атындагы орто мектебинде куруучулар биринчи кабатын бүткөрүү менен алек. 375 балага ылайыкталган имаратта бардык шарттар каралган. Азыркы окуп жаткан мектебибиз 240 орунду болчу. Бул 2002 жылы салынган. Мурунку мектебибиз өрттөнүп кетип, шашылыш түрдө салынып, типтүү эмес тар болуп калганда, анан бул жерде азыркы учурда 600 бала билим алып жатат. Бул өз учурунда аябай ыңгайсыздыктар жаратып, 300 менге чейин окуган учурлар болгон. Буюрса курулуш иши жакшы жүрүп жатат. Дагы иш бул суук түшкөнгө чейин жүрөт. Жаздын алды менен кайра экинчи этабы башталат. Ошо экинчи этаж үстү жабылып, анан буюрса ошо 24-25 окуу жылына берилип калат деген үмүт бар. Президенттин 100 мектептин курулушун бүткөрүү боюнча койгон тапшырмасына ылайык облус боюнча жалпы 8 мектеп планга киргизилип, анын ичинен 4 мектеп ишке берилген. Эми жакын аралыкта Шарпек Абдылдаев мектебинен сырткары Жумгал, Нарын жана Атбашы райондорундагы мектептердин толук бүткөрүлүүсү мерчемделүүдө. Андагы иштердин 75 жана 90% аяктап калган. Нургүл Курманалиева, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Кочкор району.